Азыр бизге жардам берип жаткан телефон ар жагында Ош, Жалал Абад, Жети область, Москва болсун, Аллах Таала көрүп турат. Кылган ишиңиздерге, берген ихсандарыңызга Аллах Таала ыраазы болгон болсун. Баардыгыңыздарга чоң рахмат. Хамзанын сбору 170 миллион чогулду. Иншалла, ошол кымбат уколду алабыз, Кудай буюрса. Келин, мына биздин сбор буюрса, бүгүнкү саат, бүгүнкү секундалар менен Хамзанын сбору жабылды. Жабылды деген менен токтоп калбайт. Баарыңыздарга айтып коеюн ушул жерде, кыргыз элим, баарыңыздарга. Бул жактагы мага окшоп, мен бир жыл кыйналдым, бул жактагы кыйналып жатат. Иншалла, бул инсанды да көтөрөйүк. Караңыздар, бир 50 миллион чогулуп калды, мына 10 миллион, 60 миллион чогулуп калды. 100 миллион чогулта албайбызбы 2 күндө? Мына 2 күндө чогултушту, иншалла. Буюрса. Келиңиздер, мында. Буюрса. Мына жерде бизге жардам берген 1000 волонтер отурат дагы. Жаш кыздар. Хамзага мына кыздар баардыгы 1000. Молодец! Да, ушуну менен, туугандар, Хамзага чогултуу токтоду. Ушуну менен токтоп дегенди түшүндүрбөйт. Уланат дегенди түшүндүрөт. Биз эми Аслан үчүн күрөшүшүбүз керек. Сары чечип. Өзүңүздү тааныштырганчы. Хамза менен Аслан деп кое бересиз, кете бересиз. Ассаламу алейкум. Мен интернеттен көрүп, баягы баарыбыз эле кыргыз эли көрүп атпайбызбы жалпы. Анан биз дагы артта карап отурбайлы деп, баягы кичинекей бөбөктөрүбүздүн келечеги үчүн, ден соолугу үчүн бир аз да болсо салымыбыз болсун деп, Аллахтын ыраазычылыгы үчүн, колубуздан келгени болсун деп, могу машинаны алып келдик. Канчага берип неметилсе дагы, ушул Аслан бөбөгүбүз менен Хамза бөбөгүбүз. Кол чаап коелучу ушуларгачы, мына минип жүргөн машиналарын алып келип берип атышат, туугандар. Рахмат чоң. Минип жүргөн машинаңызды алып келдиңиз. Ооба, бир аз кемдери, эмелери бар, нюанстар, бирок арзанга берип. Ошонусуна жараша сатылат. Ошонусуна жарасак, бааны өзүңүздөр бересиздер, эл журт берет, анан кийин эки жигитке бөлүп берели. Рахмат. Ключун Самарга тапшырып берип коюңуз. Хамзанын сбору жабылды, общий бияк. Ооба, ошол жака бере бериңиз. Ооба, жабылды, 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 жабылды. Сонун. Мына. Сатылат булчу. Кудай буюрса. Муну сразу аукционго кое беребиз, а? Ооба, бул, конечно. Азыр уже эки машина бар. Кечээ үчөө түнү эле сатылып кеткен. Кудай буюрса. Рахмат чоң, кол чаап коелу, жигиттер. Рахмат. Ооба, болду. Мынандай Сонун. машиналар Аслан. Сонун, сонун, сонун. Сразу жабабыз Аслан. Что там, зыңкпы? Күлүп калыпсың, а, укам, а? Молодец. Молодец. Эми бул укамы кичине күлдүрүп коюшубуз керек. Болду, молодцы. Сонун. Артында турган Лада Ларгус машинасы берилет. Лада Ларгустар, туугандар, 2018де 2100дөн, 2021лери 2300 рубльдан берилет, без обклейка. Анан бул машиналардан сырткары, туугандар, Солярис, Поло, Киа Рио машиналары бар. 1800 рубльдан без обклейка айдасаңыздар болот. Андан сырткары чоң машина айдайм деген болсоңуздар, туугандар, бул жакта көрдүңүздөр, Ford Transit машинасы, ушул машиналар да берилет 6000 рубльдан, туугандар, келе бересиздер. Без обклейка машиналар. Анан обклейкасы менен мен машиналарды түшүндүрүп кетейин, туугандар. Таксиге да машиналар бар. Өткөндө видео чыгарсам, таксиге машина барбы деп сурагандар көп болупту, только доставкага берилеби депчи. Жок, туугандар. Таксиге да алсаңыздар болот. Азыр бул жакта дос балдарым да келип алып атат. Мен экономдорду түшүндүрүп кетейин, туугандар. Канчадан берилет, суммалары канча? Эконом Kia Rio, Solaris, Polo'лор 2018деги 1500дөн башталат, туугандар. Түшүндүңүздөрбү? Комфорттор, Оптималар 2018дери 2100дөн берилет, туугандар. Комфорт плюс, Оптималар 2019дар 2650 рубльдан берилет. Комфорт плюстар, туугандар, Соната 2021лери 3300 рубльдан, туугандар. Анан бул жерде депозит бар, туугандар. Например, 1800дөн машиналар берилген болсо, 250 рубль, күнүнө 10 миң депозиткен 250 рубль кошулуп төлөй бересиздер дагы, арендага кошуп. Анан депозитиңер бүткөндөн кийин токтойт. Как обычно, өзүңөрдүн арендаңа төлөп кете бересиңер. Астынан телефон номерлерди калтырып коем, туугандар. Келиңиздер, иштеңиздер. Иш жакшы. Иштеген адамдарга иш жакшы, туугандар. Ушундай болгон Kia Optima машиналары да бар, туугандар, көрдүңүздөр. Машиналар бош. Келе бересиздер беймарал. Астындагы номерлерге чалыңыздар. Альберттен чалдым десеңиздер, бул жакта жакшы жакшы скидкаларды кылып берет, туугандар. Ассаламу алейкум.